Саламатсыздарбы, ага, эжекелер жана окуучулар! Бүгүн биринчи класстын математика сабагын онлайн түрүндө өтмөкчүбүз. Башталгыч класстын мугалими Асанбаева Чолпон болмокчу сиздер менен. Бүгүнкү сабактын темасы: 20 ичиндеги сандардын андан ашпаган иретте кошуу, туймутмалардын маанилерин эсептээ. 3 кошулган 4 барабар 7, 7 кошулган 2 барабар 9, 6 кошулган 0 барабар 6. Эми калганын өз алдыңарча чыгарып көргүлө. Маселени чыгар. Автобуста 17 жүргүнчү баратты. Аялдамада 5 жүргүнчү түшүп калды. Автобуста канча жүргүнчү калды? Берилди: болгону 17 жүргүнчү, андан түшүп калды 5 жүргүнчү. Автобуста канча жүргүнчү калды? Чыгаруу: 17 кемитилген 5 барабар 12. Жообу: 12 жүргүнчү калды. Схема боюнча маселе түзүп, чыгарылышын жаз. Схема түзүп, чыгарылышын жазасыңар, кийинки сабакта сурайм. Үйгө тапшырма: окуп туруп, Айбектин суроолоруна жооп бер. Арбуздун салмагы 5 килограмм, коондуку 3 килограмм. Дарбыздын салмагы коондукуна караганда канчага чоң? Ал эми коондун салмагы дарбыздыкына караганда канчага кичине? Алардын жалпы салмагы канча болот? Бул силерге үйгө тапшырма болот. Ошону менен сабагыбыз аяктады. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.